أنه حمل النفس على الفضائل же أنه حمل النفس على الفضائل وتزكيتها من الرذائل. Орозо адамды жакшы, пазилеттүү иштерге түртүп, разаил, ыплас, төмөн, пас болгон иштерден арылтат. Орозо кармаган адам суу ичкиси келип барып, ичпей коет. Тамак жегиси келип барып, кой, сактанайын дейт. Аялы менен мамиле түзгүсү келип баратып же күйөөсү менен, кой, орозо эмеспи дейт. Адам өзүн токтото алат, адам өзүн төсө алат. Ошентип отуруп жаман болот же болбосо жаман болгондо кандай жамандыктан ары болот. Адам гыйбат сүйлөйүн деп баратып, гыйбат сүйлөсөм, орозом соого кетип калат деп, гыйбаттан оозун тосот. Ал эмес кимдир бирөө келип, анын ачуусуна тийип урушуп аткан болсо, إني صائم، إني صائم, мен орозомун, мен орозомун деп, өзүнүн орозо экендигин эстетет. Демек, ошентип жанагыдай жаман кулк мүнөздөрдөн сактанууга орозо терең өзүнүн жардамын берет. Андан кийинкиси أنه ضبط للنفس وإعتاقها من أسر عاداتها. Андан кийин орозо адам өзүнүн жаман аадаттарынан арылууга жардам берет. Көп адамдар: мен дайыма тамеки тартам, мен багымдатка турбайм, мен деген ужин жебей эле коеюн дейм 6дан кийин, бирок нафсим бале, ошону жеп алам. Айтор, мен ушак сүйлөп алам, мен деген антип алам, мен деген интернетти көрбөй кое албайм. Айтор, адамдар баардыгыбыз, мен дагы, сен да, урматтуу бир тууганым, өзүбүздүн жаман көргөн аадаттарыбыз бар. Ошол аадаттарыбыздын кулу болуп калганбыз. Намаз окуган инсан, негизгиси орозо кармаган инсан өзүнүн жаман аадаттарынын кулчулугунан эркиндикке чыгат. Анткени карап көр, багымдат намаз эмес, багымдат намаздан мурдараак туруп тамак жейсиң. Жөн күндөрү түн ортосунан өтүп, таңга жук тамак жеп атса, айнып калган го деп айтасың. Тамакты куптандан кийин жейсиң, бирок сен шамдан кийин жеп, куптандан уктай турган боло турган болсоң, эми шамдан кийин тамак жеп, шамга чейин тамак жебей турган болосуң. Ошол тамак жей турган саатты күтөсүң сен. Чаңкооңо карабастан суу ичпейсиң сен. Эмне үчүн? Ушунун баардыгы сендеги жаман аадаттар арылууга себеп берет. Жашооң бүтүндөй тескери болуп калды. Демек, жашооң бир айдын ичинде тескери болсо, демек, сен өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк жетер экен сеники. Сен багымдатка турбайт элең, бирок багымдаттан мурда, жарым саат мурда туруп, сен саарлык жеп атасың. Ошого көндөң. Демек, орозодон кийин да ошого көнүп кет дагы, сендеги жаман аадаттардан суурулуп чыгып кет. Мына, бир ай сен тамеки тарткан жоксуң, бир ай сен куптан окубайт элең, сүннөт окубайт элең, витр окубайт элең, бир ай сен 20 аракет таравих намаз окудуң. Демек, сен таравих окуй алдың. Демек, өзгөрсөң болот экен деген маани. Көп адамдар өздөрүнүн кудуретин, өздөрүнүн күчтөрүн, өздөрүнүн чеберчилигин биле бербейт. Жок, сен орозо карма, сен өзүңдөгү жаман кулк мүнөздөрдөн арылып кетесиң, иншалла.